Бухари шарифте bir hadis келет. Hazret Anas ibn Malik radıyallahu anhu rivayet kılat. Bir жолу Пайгамбарыбыз sallallahu aleyhi ve sellem'den aldığına bir adam gelip mınday soru berdi. Ya Resulallah, ey Allah'ın elçisi, mata sa'a, kıyamat kaçan bolat? Ошол учурда Пайгамбарыбыз sallallahu aleyhi ve sellem жанагы адамга кайтып айтты: Сен кыяматка эмне даярдыгың бар? Эмне жакшы амалдар кылгансың? Кыямат күнүнө даярсыңбы? деп суроо узатканда, жанагы адам Пайгамбарыбыз sallallahu aleyhi ve sellemге айтты: Ey Allah'ın elçisi, мен жашоомдо өтө көп намаздарды окуп, орозо кармап, садака берип, дагы башка жакшы амалдарды кылып, өтө көп деле кылган эмесмин. Бирок Аллах жана анын элчисини чын жүрөгүмдөн жакшы көрөмүн дегенде, Пайгамбарыбыз sallallahu aleyhi ve sellem жанагы адамга кайтып айтты: Анта ма'a man ahbabta. Сен бул дүйнөдө кимди жакшы көргөн болсоң, кыямат күнү ошол менен бирге болосуң деп айтты. Урматтуу туугандар, бул хадистен эки нерсени өзүбүздүн жашообузга үлгү алсак болот. Биринчиден, жанагы адам Пайгамбарыбыз sallallahu aleyhi ve sellem'den мата саа, ey Алланын элчиси, кыямат күн качан болот дегенде, Пайгамбар алейхиссалам эмне деп суроо берип атат? Кыямат күн баланчанчы күнү болот деген жок. Балким кыяматка эмне даярдыгың бар деп жатат. Демек, менен биз үчүн дагы кыяматтын качан болушу кызык эмес, балким кыямат күнүнө эмне даярдыгыбыз бар? Эмне жакшы амалдар кылдык? Ошол акырет үчүн, Аллах Таалага жолугуш үчүн эмне жакшы амалдарды кылдык? Мына ошол нерсе менен биз үчүн негизги максат болуш керек. Экинчиден, Пайгамбарыбыз sallallahu aleyhi ve sellem жанагы адамга айтты: Анта ма'a man ahbabta. Сен бул дүйнөдө кимди жакшы көргөн болсоң, кыямат күнү ошол менен бирге болосуң деп. Урматтуу туугандар, менен биздин жашообузга, менен биз үчүн Аллах жана анын элчиси бүткүл бардык нерсебизден артык болуш керек. Бүткүл бардык нерсебизден сүйкүмдүү болуш керек. Качан менен биз Аллах Тааланы жана анын элчисини жакшы көрүп, Аллахтын элчиси кайсыл нерсеге буйруган болсо, ошол нерселер менен жашай турган болсок, Аллах субханаху ва таала кыямат күнү пайгамбарлар менен бирге болууну насип кылат. Бул дүйнөдө пайгамбарыбызды жана анын жанында жүргөн сүйүктүү сахабаларыны көрө албадык. Эми жок дегенде бул дүйнөдө ошол затты жана ошол пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын жашоосуна эргешип жашаган инсандардын жашоосуна өзүбүздүн жашообузду окшотуп, аларга ээрчий турган болсок, кыямат күнү Аллах Таалам алар менен бирге кылган болсо, негизги менен биздин максатыбыз ошол да. Аллах Таалам Кур'ан-ы Каримде айтат: "Лaqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." Чындыгында силер үчүн пайгамбар Мухаммад sallallahu aleyhi ve sellem'дин жашоосуна эргешүүдө эң жакшы үлгү, өрнөктөр бар дейт. Албетте бүт жактан менен биздин жашообузга пайгамбарыбыз sallallahu aleyhi ve sellem'дин жашоосу толугу менен үлгү. Качан биздин жашообуз пайгамбарыбыздын жашоосуна окшошуп жашаган болсо, бул дүйнөлүк дагы, акыреттик дагы бардык кыйынчылык, капачылык, мусибаттардан аман болобуз. Аяттын өзүнө көңүл барып турган болсок, усватун хасана деген сөз келген. Усватун деген сөздүн мааниси үлгү, өрнөк деген маани. Ал эми кээ бир тафсирлерди карай турган болсок, усватун деген сөздүн мааниси изалатул гом, кайгы, капа, кыйынчылык, мусибатты кетирүү деген дагы маани берет. Алымдарыбыз айтат, кайсыл адамдын жашоосу пайгамбарыбыз sallallahu aleyhi ve sellem'дин жашоосуна ылайык болгон болсо, анын бул дүйнөлүк дагы, акыреттик дагы кайгылары, кыжалатчылыктары кетет. Негизинен адам баласында эки эле кайгы болот. Биринчи бул дүйнөлүк кайгы, экинчи акыреттик кайгы. Акыреттик кайгы качан келет? Акыреттик кайгы эгер адам баласынын жашоосу Аллахтын өкүмүнө ылайык болсо, пайгамбарыбыз sallallahu aleyhi ve sellem'дин сүннөт жашоосуна ылайык болуп жашаган болсо, дин менен жашай турган болсо, бул адам өлүм төшөгүндө жаткан учурда Аллах субханаху ва таала бүткүл бардык акыреттик кайгыларын алып коет. Аллах Таала Кур'анда айтат: "Инналлазина қалу раббуналлаху сумма истақаму." Кайсыл адамдар Аллах Таала биздин Роббибиз деп айтып, андан кийин ошол айткан сөздөрүнө истиқамат менен Аллахтын өкүмү, буйруктары, дин менен жашай турган болсо, өлүм төшөгүндө жаткан учурда татаназзалу алейхимул малаика алла тахафу ва ла тахзану. Аллах Тааланын өзгөчө бир периштелери келет дагы айтат: "Сен эч качан коркпогуңуң жана эч качан кайгырбагыңуң. Сен үчүн эч кандай кайгы дагы жок, коркуу дагы жок." Коркуу бул келер чакка боло турган нерсе. Ал эми кайгыруу өткөн иштерге кайгыруу болот. Менин өткөн жашоом кандай болду?
Демек периштелер айтып жатат, сен келечекте эмне болуу туурасында да коркпооңуң, жана өткөн жашооң үчүн дагы эч качан кайгырбагын деп периштелер абширу бил жаннати лати кунтум туадун, силерге уада кылынган бейиш менен сүйүнчүлөгүн деп периштелерди Аллах таала эмне кылат экен, жөнөтөт, ошол адамды бейиш менен сүйүнчүлөйт. Нахну аулияукум фил хаяти дунья ва фил ахира. Жана дагы периштелер айтат, биз сенин бул дүйнөдө дагы, ахиретте дагы сенин чыныгы досуңбуз. Валакум фиха ма таштахи анфусукум валакум фиха ма таддаун. Жана бул дүйнөдө нафсиңердин каалоолору өтө көп эле, бирок дүйнөдө орундалбайт болчу. Мына ошол нафсиңердин бардыгынын каалоосуну бүгүн Аллах тааланын астына барып аткарасыңар. Жана Аллах таала дагы силер үчүн дайындап койгон, уада кылган бардык бейиштин рахаттарына жетесиңер. Нузулан мин гафурир рахим, жана жаратуучу ырайымдуу Аллах тааланын коногу болосуңар дейт. Нузул деген сөз араб тилинде таам лидуюф, конокторго тамак берүү деген маани. Демек караңыздар, бул дүйнөдө бир байыраак, мал дүйнөсүнөн бир кененирээк Аллах таала рызкысын кенен кылган адамдын үйүнө эгер сиз конокко бара турган болсоңуз, канчалык деңгээлде сыйлайт. Эми бүткүл ааламдардын жаратуучусу болгон Аллах таала бир инсанды сыйлап жаткан болсо, эми Аллах тааланын коногу, Аллах тааланын сыйлоосу канчалык деңгээлде болду. Демек биздин жашообузга Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жашоосу толук менен үлгү, ошондуктан анын жашоосун эргешүүдө биздин акыреттик кайгыларыбыз кетет. Ал эми экинчи кайгы бул дүйнөлүк кайгы. Дүйнөлүк кайгы качан кетет? Дүйнөлүк кайгы кетпейт экен. Себеби бул дүйнөгө инсан сыноо үчүн жаралган. Аллах таала Куранда айтты: "Лакад халакнал инсана фи кабад." Биз инсанды сыноонун, машакаттын, кыйынчылыктын ичинде жаратканбыз. Ар бир инсанга сыноо келе берет. Бир сыноодон өткөн болсок, экинчи сыноо келет. Дүйнөдө канча миллиард адам болгон болсо, ар биринин ахвалы өзү үчүн сыноо. Ар бир инсан сыналат. Бирок ошол сыноолордун баарынан өтүү үчүн пайгамбарыбыздын жашоосу биз үчүн толук үлгү. Сахаба радыйаллаху анхумдардын бирөөсү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга келип айтты: "Эй Алланын элчиси, мен сизди өтө жакшы көрөмүн, бүткүл бардык нерсемден артык көрөмүн" дегенде, жанагы пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жанагы адамга кайрылып айтты: "Сен өтө чоң сөз сүйлөп жатасың. Сен бир аз ойлонуп туруп андан кийин сүйлөгүн" дегенде, "Эй Алланын элчиси, мен ойлонгонмун, мен сизди баары бир жакшы көрөмүн" дегенде, анда пайгамбар алейхиссалам айтты: "Сен бүгүндөн баштап күткүнүң бийик аска зоолордон суу, сел кандай тездикте жерге түшкөн болсо, дүйнөлүк кыйынчылык, кедейчилик, мусибаттар сенин дагы үстүңө ошончолук тездикте келет" деп айтты. Мунун мааниси албетте бир адам пайгамбарыбызды жакшы көрсө эле ошол адамга сыноо келет деген маани эмес. Сыноо бардыгына келет. Бирок ошол сыноолордун бардыгынан өтүү үчүн пайгамбарыбыздын жашоосу жана аны ээрчиген сахабалардын жашоосу биз үчүн толук үлгү. Сахабалардын бардыгы эле кедей болгон эмес. Абдурахман бин Ауф радыйаллаху анху канчалык бай болгон. Усман радыйаллаху анху Усман Гани деген наам алган. Бирок алардын кедей болуп калуусу, муктаж болуп калуусу Аллах таала берген нерселерди кайрадан Аллахтын жолуна бейбечараларга, кедейлерге, мусулмандарга жардам берип, таратып жатып, алар кайрадан кедей болуп калат.